Бишкекте патрулдук кызматкер айдоочуну атып салды. Күбөлөрдүн айтымында Toyota RAV4 үлгүсүндөгү унаа Гоголь көчөсүнүн Жумабек жана Жибек жолу көчөлөрүнө кесилишкен убандысында жолдун каршы тилкеси менен келе жаткан. Аны көргөн патрулдук кызматкер токтоткон. Кызматкер менен айдоочунун ортосунда келишпестик пайда болгон. Ошол убакта инспектор куралын алып чыгып ок чыгарган. Ал айдоочунун жүрөгү менен колунун ортосуна тийген. Айдоочу жаткан жерине бир нече убакыт кыймылдап, бирок акыры кыймылы токтогон. 10 мүнөттөн кийин келген тез жардам кызматы жүрөгүнө жарым сааттай массаж жасап, кийин алып кетишкен. Вот бул жакта 2 патруль турат, бул жакта 3-4 патруль машина бар.